Tanda asmandan bayağı jaratkan ege nur jaadır jatkanday. Koşuna el menen ıntımagıbız, rızkıbız jaraşıp bugün biz buna mabu jakta Kutmankol degen bar eken. Hazreti babalarımızdın keseneleriine kümbözlörüne barıp ziyaret jasadık. Keremet Fergana oblısından kelgen jurt başında jürgön mırzalarga mınday aytkanda oblıstık gubernatorlardan алардын жанындагы вазирлери менен акимдери менен биздин Баткен облусунун жаңы келген жетекчилигинин ушундай бир баягы жобо таап, жол баштап жакшылыкка нускап турганына ушул элдин кызы катарында жүрөгүм толуп мен ушундай бир кубанып турамын. Ылайым ошол жанагы тоонун боорунан сыдыргып агып чыккан мөлтүр тунук суудай болуп кылымдарга ошол биздин урпактарыбыздын өмүрүн тек жакшылыктар, той тамашалар, төгүлгөн нан туз, мамындай бир жумурга бирилген түрк атанын балдары, анын ичинде Орто Азиянын арыстандары, жолборсолору баштаган бийик максаттарыбыз, ашаар дабандарыбыз дал биздин Алатообуздай болсо экен. Мирзиёев мырзанын алдында дагы эчен ирет Самаркандта мен официалдуу конок болуп барып ошол жерде мунажат кат менен тең бир сахнада жаркырап турдук эле. Бүгүн Фергана облусунан келген конокторго кадамыңыздар куттуу болсун айтамын. Достугубуз кылымга байырласын. Майрам куттуу болсун туугандар! Çalban, dolar.
Молчалар болсын. Кыргыз өзбек достугур дайым экен болсун. Саламат Садыкова. Кана бир достук деген